Саламатсыздар, урматтуу Бишкек кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Биз кезекте Япош унааларын тарткандын 2-чи бөлүгүн улантабыз. 10 мүнөт бою биз менен бирге болуп, унаалардын бүгүнкү күндөгү басын билиңиз. Мен видеону биринчи эле ушул Subaru Forester'ден баштайын. 2004-чү жылы чыгарылган 2 турбо $6000. Дөңгөлөктөрү мындай кышкы. Уна жабык экен. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай салон мына ушундай. Эч кандай урулган, чийилген жерлери жок. Toyota Estima 2004-чү жылы чыгарылган 3 объем. $11700 байланыш номери. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон мына ушундай монитор бар. Артында парктроник дагы бар экен. Үстүндө люк бар. Toyota East 2003-чү жылы чыгарылган 1.3 объемду $5700. Пробеги 193000 жүрүптүр. Дөңгөлөктөрү кышка. Машина жабык экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ушундай жакшы кара түстө салон. Артында арткы бамперинде кичине жарака кеткен жери бар экен. Ушун жанында Honda Fit 2002 жылы чыгарылган автомат коробка, бул дагы 1.3 объемдо $6300. Дөңгөлөктөрү кышкы. Монитор бар. Салондо арткы камерасы бар. Урулган, чийилген жерлери жок. Машина жакшы калды экен. Бул жакта жакшы болду. Honda Step Spada RF3 турат экен. 2003 жылы чыгарылган 2 объемду. Басы эси жанында турат, $9500 дейт. Мотор коробка жагы ушундай. Эси жанында без увлажнения дейт. Салон мына ушундай. Монитор бар. Арткы отургучтар мына ушундай. Арткы камерасы бар. Азыр эси жанында турат, эсин сөзгө тартабыз. Болушу канча? 9300 долларга берем дейт. Карай турган жери жокпу? Кандай? Жок. Влажение жок. Влажение жок. Протекторлор жакшы. Протектор бардыгы жакшы дейт. Жакшы. Биз ичин да ушундай тартып кетебиз мына. Ушундай жакшы алды Step. Кызыкса, кызыккандар болсо, чалып эси менен сүйлөшүп көрүңүздөр. Дагы Honda Step Spada RF3 2003 жылы чыгарылган $8300. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон жагы экен, мына ушундай. Ал да кара түстө. Отургучтарга чехол так койуп бер. Мына ушундай. Артында эч кандай олуттуу жумушу жок. Кичине бирок чийилип кеткен жерлери бар.
Bunların havalını özünüzü akırt burası. Toyota Wish 2003 1.8 abiyom, 7000 dolar. Döngülüktörü kışkı. Maşında monitor var. Oturuşları özünüzü akırt burası. Yaşşı oldu. Honda Stream 2001 yılı çıkarılgan iki abiyomdu 6700 dolar. Ucaqa abiyom yazgan mesken 1.8 boluş kerek. Mana ushunday oturguçtar jakşı oldu. Kuzufta hiç kanday jumuş jok, bırak. Özünüz örgört turanda ınday kişine bak toçka toçka bolup kalk etken. Honda Inspire 2004 3 abiyomdu avtomat koropka 7850 dolar. Döngülüktörü kışkı. Onu açalım iken monitor var, kürün tüstögü şunday oturguçtar. Multirol. Жакшы болду. Honda Civic 2002 жылы чыгарылган 1.5 объемдо 5500 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай салон жакшы, отуруштардын абалы жакшы. Кузовто эч кандай урулган жери жок. Toyota Vindom 2004 yılı çıkarılgan 3 abiyomdu 8300 dolar. Döngülüktörü şunday kışkı. Multirol oturguçtar velur eken. Monitor var. Кузовто эч кандай жумуш жок, урулган, чийилген, жасала турган жери жок. Жакшы болду экен. Honda Odyssey Absolute 2002 жылы чыгарылган 2-3 объемдо. Баасын жазбаптыр достор. Эгер кызыккандар болсо өзүңүздөр чалып сурап көрүңүздөр. Дөңгөлөктөрү жайкап алды. Салонуна өзүңүздөр көрүп тургандай. Үстүндө багажник бар, парктроник бар, арткы камерасы бар. Кузовто эч кандай жумуш жок, кузов таза. Honda Edix 2004 жылы чыгарылган 1.7 объемдуу автомат коробка 5900 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салонуна өзүңүздөр көрүп тургандай жакшы абалда. Үстүндө багажник бар. Кузовто эч кандай жумуш жок. Mazda Demio 2004 жылы чыгарылган автомат коробка 1.5 объемдо без вложений дейт 5500 доллар. Дөңгөлөктөрү ушундай кышкы.
salon özünüz körüp turgandayı жакшы болду. Монитор бар.